Кутман күнүңүздөр менен, кыргыз элим! Кайрадан Батуми шаарынан сиздерге ысык салам. Назарыңыздарда сатууда ушундай өтө арзан баада Хайландер Платинум гибрид чыгып атат, достор. 2022-жылкы фарш, фулл комплектация. Карфаксы болгон, алдынан бир аз эле удар болгон, бирок кичине аирбагтар ачылып кеткен, бирок удары кичине эле болгон, достор. Америкадан келген Мишлен резиналар турат, комплект полный. Машинанын кыскача айта кетсек, өтө жинди комплектацияда. Мына, четинен көрсөтөйүн. Тилекке каршы, машинаны жабык азыр, ээси ключун алып кетип калыптыр. БСМ датчик, бесключевой доступ, подогрев зеркал, салону кара булгарыдан, полный комплектация. Бул да 360 камера, подогрев руля, дистроник, датчик полос, JBL, подогрев сидений, обдув сидений, панорамный крыша, проекция, болгон комплектациясынын баары бар. Бул эң жинди комплектациясы болуп саналат. Ошондой эле арткы шторкалар менен, аркасында hand free деген бар, мынтип койсоң эле багажник ачылат. Ошондой, достор. Хайландер сатууда, 28 000 доллар сурап атат Грузияда баасын. Платинум гибридке өтө арзан баа. Мындай баада Хайландер Платинум жок, достор. Кимге кызык болсо, ушул унаа, бизге кайрылсаңыз болот, кененирээк маалымат.